Мына өзүңүздөр көргөндө биз өтүнүштөрдөн баштадык. Өтүнүштүн эң биринчиси эле ушу массалык маалымат каражаттары тартып, акырына чейин акыйкат көрсөтсүн дедик. Бирок алар аудио записке гана уруксат берип, калган бөлүгүнүн соттук териштирүү башталганга чейин уруксат берди дагы, кийин чыгарып жиберди. Андан кийин биз Садыр Жапаровду өзүн алып келүүнү суранып, мурда эле өтүнүш киргизген элек, бирок ал да канааттандырылган жок. Андан кийин Эмилбек Саламатович өзүнүн көрсөтмөсүн берди. Ал өзүнүн сөзүндө Садыр Жапаровдун бул кылмыш иши боюнча эч кандай тиешеси жок экендигин жана анын күнөөсү далилденбегендигин так айтып туруп, Садыр Жапаровду толук акталыш керек. 1-май район сотунун жана Бишкек шаардык сотунун өкүмдөрүн бузуп актап берүүнү суранды. Андан кийин мен чыгып сүйлөдүм. Менин выступлением өзүңүздөр байкадыңыздар, ушу 2 сааттан ашты, 2,5 саатка жакындады. Ошонун ичинде мен бардык көрүнүштөрдүн бардыгын айтып бердим. Соттор бир ооз суроо бере алган жок. Себеби бардыгынын ушу так экендигин, бардыгы башын ийкеп, ушу менин айткандарыма ынангандай болду. Анткени ар бир далилди мен бир эле жогорку сотко эмес, ошол далилди жогорку кеңештин жогорку кеңештин депутаттарына, президентке дагы бергенмин ошондой эле далилдерди. Ошол жогорку кеңештен дагы, президенттен дагы жогорку сотко каттар келип түшүптүр. Адилет калыс карагыла деген. Мына ушундан кийин менде бир гана үмүт калды. Ушу Садыр Жапаровду толук актоо өкүмүн чыгарат деген. Соттук отурум эртең саат 14:30 калды. Анткени бүгүнкү соттордун убактысы аяктады. Өздөрүнүн убактысын аяганына карабай менин көрсөтмөмдүн акырына чейин угуп, мына ошондой чечим кабыл кылышты. Ушу келген адамдар дагы кайра ора болбосун деп туруп, эртең саат 14:30 калтырды. Эртең акыркы чечим чыгат, Кудай буйруса, эртеге Садыр Жапаров толук акталат жана бошотулат деген чоң үмүт бар.